Ассалому алейкум, урматтуу «Мен менен» программасынын көрүүчүлөрү! Мен азыр Кара Суу районуна караштуу, мына ушул жерде Учкун деген айылда турам. Жоош айыл өкмөтүнө карайт. Маада айыл өкмөтү, Жоош айылы, Жоош айылы. Мына ушул жерде бир жакшынакай болгон дагы бир энебиздин сүйүнүчү эле сиздерди ортоктош кылган атам. 58 жашка чыккан апасы, мына ушул менин маңдайымда турган кызы, жакшынакай болуп туруп куттуктап атат. Могул жанында турган айланадагы мишкалар бүгүнкү сюрприздин, иш чаранын бир кооздоочулары, көркөмдөөчүлөрү деп да айтсак болот, туурабы? Бул идея качан жаралып калды сизден, кантип жаралып калды? Бул идея бир ай мурун жаралып калды. Ата энеме, апама сюрприз кылам деп. Башкалар сыяктуу эле сиз дагы ушул «Менин энем» программасына өзүңүздүн бейишиңизди каттап койгуңуз келди. Кыскасы, мына ушул учурдан пайдаланып, мисалы, ушул эжебизге дагы ушул Аллахым ыраазы болсун деген бир жакшы ниеттерди билдирип коелу, урматтуу көрүүчүлөр. Эми албетте, буга чейин акча берип көрүштү, алтын тагып көрүштү, толгон токой сюрприздерди кылды. Бирок ошонун эң орчундусу, анан эң маанилүүсү, эстен кеткиси мына ушул сюрприз болот деген үмүттөбүз. Кылайлы деп сүйлөшүп, ушул чечимге келип, программа чакырып аткан кезибиз. Жакшы, урматтуу көрүүчүлөр, азыр эми кызыктын баарын сиздер дагы чыдамсыздык менен күтүп аткан чыгарсыздар. Азыр чогуу эле баралы, бастырып барып. Сюрприз деген мына ушундай болот. Кана, жүрүңүздөр, кеттик, кана, жүргүлө. Мынакей, Жоош айылындагы дагы бир эненин сүйүнүчүнө сиздерди ортоктош кылам. Мынакай жакшынакай мишкалардын коштоосунда, ошол эле учурда ушу энебиздин неберелери мына жетелеп баратышат. Жакшынакай болуп эненин көңүлүн алуу бул дүйнөдөгү эң баягы чоң сооптордун бири да, чын чынын айткандачы. Ошон үчүн монтип жакшынакай ушул кыргыздын уул кыздары апаларын, аталарын ушинтип куттуктоонун аракетин, амалын издеп жаткан учуру. Мына ушул дүйнөдө ушунчалык чоң соопторго ээ болуп калайын. Себеп дегенде, ата эненин ушунчалык ыраазычылыгы биздин аркы дүйнөдөгү бейиштин ачкычы деп түшүнүп, мына ушул учурдан кур калбайын деп аракеттенип жаткан учуру. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге сабак болсун мына ушунун баары. Музыкасын коюп, мындай жакшынакай кылып даярдап жаткан учур экен. Энебиз каякта, энебиз үйдө? Билеби, билбейби? Билбейт. Мына ушундай болуп келишиңизди, 58 жаштагы туулган күндү бир өзгөчө өткөзөйүн деген ушул кыздарына, балдарына. Музыканы өчүрүп койсун, музыканы. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, мишкалардын өзүнүн музыкасы бар турбайбы. Ой, энебиз кана, биякпы? Энебиз, кандай отурасыз? Жакшы отурасызбы? Туулган күнүңүз менен! 58 жашка окшошпойсуз го эле, жапжаш экенсиз али. Мен сизди 58 эмес, бир 48 деп ойлоп келдим эле. Бирок кызыңыз айтып калды, жакшынакай бир менин апам бар, ушул «Менин энем» программасына бир жакшынакай алып каттап коюңуздар деп. Моундай жакшынакай белек сизге. Мына ушулардын баары, бийлеп аткандын баары сизге. Эне, кана, бир бийлеп коюңчу. Кол чаап турабыз жакшынакай болуп туруп. Баары чыксын бери көздөп. Болсун сенин туулган күнүң, сенин бүгүн. Баспайсыңар, баспа, баспа. Баласыны, баланы алгыла колунан. Жок, менин жолдошум. Оо, бийлең, ата. Энемдин туулган күнүндө сиз бийлебесеңиз, аны качан билесиз? Кана, кетти мынакей. Урматтуу көрүүчүлөр, мына. Баштадык. Вальс, вальс. Атабыз менен вальска түшпөйсүз. Сиз наркы мишканы кармаңыз, наркы мишканы. Бир жерде чакып койсоң. Aşkıyla Uşur sezginim Uşur А мына башка кеп болду, мына карасаңыздар. Sizge açıp Kıymetli Сиз үчүн баарын жеңемин. Жүрөктүн сөзү табылса, Абаке сөзү, Абаке сөзү. Алып барам сизге ак жол, Колума Колума тийсе айдын. Болду, эми музыканы өчүрүп турабыз, пасайткыла музыканы. Урматтуу көрүүчүлөр, эми иш чараны баштайлы. Мынакей, биздин жанатан бери айтып аткан энебиз мына ушул. 58 жашка чыкканмын дейт, бирок андан дагы жаш көрүнөт экен. Чал болсо андан да жаш көрүнөт экен. Кыскасы, булар спортсмендер сыяктанат. Ал эми мына ушул Бактыгүл эже, Бактыгүл эже, мына ушул кызы мына ушул идеянын сап башында турат. Менин дагы атам менен апам ушул программага татыктуу. Өзгөчө эне мээрими бул дүйнөдө ушундай керемет, бул дүйнөнү сактап турган энелер деген жакшынакай бир каалоо тилектери менен ушул программага кайрылган Бактыгүл эжеге кичине сөз берели. Ушул учурдан пайдаланып, белек бечкектерди тапшырганча энебизге болгон каалоо тилектерди айтсаңыз болот. Апа, бүгүн туулган күнүңүз менен, 50 жашка чыгышыңыз менен бизди ушул даражага жеткизген атам экөөңө чоң рахмат. Бейишке дагы бир кадам жакындашыңыз менен куттуктайм. Мынакей, бейишке дагы бир кадам жакындашыңыз менен кол чаап турабыз, жөнүнө тура бербей кол чаап турабыз. Мынакей, торту, жакшынакай болгон гүлдөр, жардам берип коебуз абышкасы. Мынакей, мишке болсо кучактап атат, бул болсо гүлдү жыттап, жакшынакай болуп жашаңыз деп. Мынакей, Бактыгүл эжебиздин гүлдөрү дагы берилип атат. «Бейишим апам» деген белек, мынакей, жакшынакай белекти кол чаап коебуз. Мынакей, ушундай белек бечкектерди тапшырып аткан, бул дагы ар кимдин колунан келе бербей турган нерсе. Кол чаап турабыз, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, жакшынакай. Андан кийин моундай шакектери менен тапшырып жаткан учуру. Американский. Американский дейт мынакей атасы. Мына сөйкөсү. Бул болсо сөйкөсү. Кол чаап турабыз, мынакей, кол чаап турабыз. Мынакей, энебиз анан калган каткарын дагы өзү жакшынакай кылып туруп күзгүнүн астында тагып алат. А эне, ай, азамат, азамат, Аллахым ыраазы болсун, Аллахым ыраазы болсун, балдарына рахмат. Демек, энебиз менен атабыз да бир кездерде, мисалы, ушундай жакшылыкты көп адамдарга кылышкан. Балдарыңыздын атынан экен, Бактыгүлдүн эле эмес. Балдарыңыздын. А, балдар кыздарынын атынан деп жанатан бери айтып атабыз, бирок демилгечисинин сап башында Бактыгүл эже турганында шегибиз жок. Эми, урматтуу көрүүчүлөр, эне, эми мына эшикте баардыгын тургузбай, белдерди уютпай, үйгө кирели, а үйдөн анан кабарлашалы. Кана, жүрүңүздөр баарыңыздар. Чөжөлөр тапшырып койдум, гүлдөрүн түшүрүп. Макул. Салбай эле коеюнчу. Азыр эле салып кое бериңиз, ак жолукту. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Бактыгүл эжебиз шаша буша белектерин азыр эле тапшырып коеюн дейт, анан кызыбыз кетип калат дейт. Ушул жердеби? Үйгө кирсек тыгылып калабы. Анда мейли, анда кааласаңыздар ушул жерде тапшыра турган болдум. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, азыр толкундануу, ойбой, мынакей, могу белектер да бар турбайбы. Мынакей, Аллахым сизди бейиши менен сыйласын дейт. Моундай жалтырак султурактарды дагы атышып атат. Мынакей, атабызга дагы өзгөчө белек. Мынакей, Аллахым сизди бейиши менен сыйласын дейт. Рахмат, рахмат. Мына ушу балдар кыздардын атынан белек бечкек, мына ушунун баары сиздерге болгон сый урмат. Ким баштайт бүгүнкү маекти? Бүгүнкү, кана, келиңиз, кана. Мына баардык бүгүнкү ушул жерде катышкан туугандар. Алтындын бир туугандары, менин бир туугандарым, мына ушул бүгүн келинимин 58 жашы. Мына 58 жаш деген деле ошо жарым кылымдын көбүрөөгү болуп калды. Эми ушул эрезеге жеткириш үчүн бул ата эне ошончо жети баланы өстүрүп, чоңойтуп, ушул даражага жеткирип, ар бирин ордуна коюп, бул ата эне үчүн өтө жоопкерчилиги чоң милдет. Мына ушул балдарың мына чоңоюп, эр жетип, иштеп, колдорунан иш келип, мына ушунчалык аракет кылып, сени сыйлап, энем деп, атам деп, силерге ушундай подаркаларын тапшырып, бул биринчи жолку эмес, мындан буяка дагы көп көп подаркаларды подарка кылсын силерге. Ошо бактылуу балдарыңардын бактылуу доорун сүргүлө, небере тойлорду көргүлө. Экөөң ошо ээрчишип, эри шакак болуп, бириң балпайган аксакалдуу карыя болуп, бириң балпайган байбиче болуп, ошо төрдүн көркү болуп, небере тойлорду көрүп, ээрчишип, маршрутка толо бизди салып алып, кыдырып, айылчылап жүрө бергиле. Туулган күнүң дагы бир жолу кут Эне, сиз болсун. кимиси болом дедиңиз? А? Кимиси болом дедиңиз? Мен эжеси болом, Бир кайын тууган- эжеси, бирок кайын эже эмес, эжеси болом. Эжеси эле болосуз, а? Мынакей, ал жолуктарын салып, жашынакай куттуктаган, мынакей, эжебиздин сөзүнө дагы күбө болдук. Ошону айтам да, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, албетте, кыргыздын жакшынакай салттары бар: жоолук, калпак жана башка, жана башка. Мына ошолорду тапшырып жаткан учуру. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ушунчалык баягы иш чара баягы шаңдуу уюштурулгандыктан, мисалы, бир аз баягы туура түшүнөсүздөр, опур топур болуп жаткан учуру. Мынакей, калпагын кийгизип, мынакей, эжебиз дагы. Ошо сенин байбичеңин 58 жашка толгону ошо сенин бактың, сенин келечегиң, сенин балдарыңдын апасы, кыздарыңдын апасы. Ошо өмүр бою экөөң түбөлүк бактылуу тарлыкты сүрүп жашай бергиле. Туулган күнүң дагы бир жолу кут болсун. Мындай кылайлы, урматтуу катышуучулар, эжелерибизди жарга такабай, бул жерге турайлычы. Бир жолу эле такалып калды бул жаккачы. Мына чыга бериңиздер, чыга бериңиздер, чыга бериңиздер. Тапшыруучулар, бул жактан келиңиздер, токтоп туруңуздар. Биздин саканы общий чогулуп берели. Алтын жеңе, туулган күнүңүз менен, 58 жаш куттуу болсун! Кудайым дагы көп көп жаштарды берсин, бактылуу чоң эне, кайнэне болуп, ата өмүрлөрүнүн аягына чейин чоң, кудай кааласа, келечекте, будущий чоң бир шаарды түзүп, Ош город деген наамды силер алып, Айтканың келсин, рахмат. Мынакей, Жоош городду түзгүлө дейт. Мынакей, жакшынакай, мынакей, каалоо тилек. Эмеси жакшы. Ай, рахмат, рахмат. Кана, эне? Мына чөжөлөр бар ушунуку. Ушулар, баардыгы. Мынакей, токтоп тургула. Мына бери жактан келгиле, нары жактан келгиле, нары жактан келгиле, нары жактан. Мына чөжөлөр, мына энебиздин неберелери. Тапшыра бергиле, кана, гүлдөрүн тапшырып, жакшынакай кылып коюп коюп. Туулган күнүңүз менен. Туулган күнүңүз менен. Ай, азаматтар, мынакей, ушулардын тойлорун көрүңүздөр, эне. Мына, убакыт тез эле өтөт, бат эле чоңоюшат булар дагы. Ай, азамат, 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 мынакей, ойбой, ушулардын баарын өз колу менен бакты, мынакей. Азамат, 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 азамат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эми мындай кылалы: сөз сүйлөйбүз, сөз бүткөндөн кийин анан бийлейсиздерби, ырдайсыздарбы, өзүңүздөр билесиздер. Бул менин энем программасына атайын ушул Бактыгүл эже баш болгон ушул бир тууган кыздары, ушул апамдын элесин балдары баш болуп, мына ушул элесин калтырайлы деп ниет кылышкан. Жакшы сөздөр сиздерден болсун. Кана, эже? Алтын, бүгүнкү туулган күнүң кут болсун! Мынекей, көрөт деген ушул, Аллахыма шүгүр, ушунчалык көрсөткөнүнө, ачына тогуна баарына чыдап, ушуларды чоңойттуң, жети баланы момун экөөң. Мына, көрөт деген даражага келдиң эле, сабыр кылдың. Ушу бизди бириктирген ушу бала чакаңа дагы чоң рахмат, ыраазычылык билдирем. Бактыгүл, ата энеңерди сыйласаңар, силер дагы сый көрөсүңөр. Туулган күнүңөр кут болсун, өмүрүң узун болсун, небере чебере куура көргүлө эми. Тең арып. Ай, рахмат. Кол чаап коебуз мына жакшы сөздөргө. Кана, колуңуздагын тапшырып, жакшынакай алып туруп, белек тапшыра бериңиздер. Урматтуу көрүүчүлөр, сарпай тапшыруу эми дагы бир жолу бүткөрүлүп жатат. Андан кийинки энебизге сөз берели. Кана. Алтын, туулган күнүң куттуу болсун, көп жаша. Баягы жаман аял белгиси калдыра кылат эрини, карып кылат эрин дегендей, жакшы аял белгиси булгаары кылат эрини, мырза кылат эрин дегендей, ар дайым чалың мырза кылып, ушинтип тең экөөң тең карып, 80, 90, 100 жылдык юбилейлерди өткөрүп жүрө бергиле. Анан, Бактыгүл, силерге дагы, ушу балдарыңарга рахмат. Силер дагы бай байбиче болуп, ушуларды сыйласаңар, силер да балдарыңар сыйласын. Бактыгүл. Ай, рахмат, Алла ыраазы болсун. Ар бир айткан сөзүңүздөргө оомин, дуба деп турайлы. Кана, энебиз да келатат. Эне, сиз кимиси болосуз? Мен жеңеси болом. Жеңеси болосуз, э? Кана, сиздин каалоо тилегиңиз? Мына ушу кайынсиңдин бүгүнкү туулган күнүбүз менен, мына күйөө балам Момун экөөңөр ушунча баланы өстүрүп, чоңойтуп, бактылуу кылып жашап атасыңар. Дайыма ушундай мындан ары дагы узун өмүр, чын ден соолук каалайм. Ушу балаңардын жакшы күндөрүн, убай урматын көргүлө. Эми мындан бияка небере чебере жетелеп, бай байбиче болуп жүрө бергиле. Ден соолук каалайм, баарыңарга ден соолук каалайм. Ушундай кыздарына, балдарына рахмат, сыйлап келишкендерине. Ай, Туулган күнүңөр рахмат. куттуу Кол болсун. чаап турабыз, кол чаап турабыз. Жоолуктарын алып, албетте, биздин кыргыздын каада салтына жараша өздөрүнүн белек бечиктерин тапшырып жаткан учуру. Алтын энебиз болсо атына зат жарашкан алтын адам экени көрүнүп турат. Ал эми атабыз болсо момун экендиги сыртынан эле көрүнүп турат. Ушундай Кудай атка жараша затты дагы берет дегенге мына дагы бир жолу ынанып отурабыз, чынын айтканда. Кана, кийинки кезек сөз сүйлөөчүлөргө. Кимдер сүйлөйт? Кана, эже, эне, сиз кимиси болосуз? Мынакей, бир жолу куругун эле көтөрүп чыгып тур. Мынакей, энебиз майдаланып отурбай эле, мынакей, кана. Шакек алып беребиз мына. Кана, эне, сизден жакшынакай бир куттуктоо болсун. Мен Момундун эжеси болом. Бир тууган эжеси Бир болосуз. тууган эжеси, мына аксакал эжесинин кийинкиси. Алтын, бүгүнкү туулган күнүң менен! Кудай сага өмүр берсин, ден соолук берсин. Ушул балдардын, неберелердин, кыздардын жакшы күндөрүн көр. Мына көрөт деген ушул эми убагында ушуларды кыйынчылык менен чоңойтуп өстүрдүңөр. Момун экөөң эми бактылуу болгула, а? Рахмат экен. Адамгерчилик асыл сапатты колдон түшүрбөстөн алып жүрө бергиле. Эң негизгиси ушул. Эми эмне дейм мен, экөөң бактылуу бол. Мындан ары дагы ушундай жакшы күндөрдү, неберелердин жакшы күндөрүн көргүлө эми. Мына мен тартып койгом жана эле мына эжекебиздин. Биз эми куругунан эле берип коелу, а? Ай, рахмат, кол чаап коебуз, мынакей. Берип койгум. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, демек, мындан кийин срочно чакырыңыздар, куругун эле алып келсин. Срочно чакырды да. Эмесе майдалай берип калпак жолук кылсам. Эртерээк айтса, биз деле сарпай кийгизмекпиз. Жок, эне, мына ушул эң негизги белек, ушундан өтө белек жок, чын. Мен өзүм да билген жокмун. Бул сюрприз, эне, сюрприз. Мына ушул алдыңызда турган баардык куттуктоолор сизге арналат. Кана, кийинки сүйлөөчүлөр, келиңиздер, бирден экиден сөз сүйлөп коюңуздар. Кана, келиң, эже, кана, бери кара, бери келиң, бери. Кана, бир төгүлүңчү, кана, эже. Жеге, бүгүнкү туулган күнүңүз кут болсун, а? Кенжебиз. Узун болсун, Кудайым ден соолук берсин. Акам экөөңөр тең арып, тең карыгыла. Ушу балдардын, кыздардын жакшы урмасын көрүңүздөр. Ошо келечекте мына неберелердин тойлорун көрүңүздөр, э? Алтын башыңыздар аман болсун, тууган уруктар баарыбыз тынч болойлу. Эмне дейм, баарыбызга эле Кудайым ден соолук берсин, заманыбыз тынч болсун, а? Эл журтубуз тынч Дагы дагы неберелерди багып жүрө берсин. Туура айтасыздар, туура Неберелерибиз айтасыздар. көбөйө берсин да, тапочкалар көбөйө берсин. Мына, мынакей, кол чаап коебуз. Урматтуу көрүүчүлөр, жакшынакай той, жакшынакай иш чарага күбө болуп атасыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Кана, кийинки сөз сүйлөөчүлөр кимдер калды? Болдубу? Болгон болсо, кана, ата. Жок, сизден сөз алабыз азыр, сиз шашпай туруңуз, сиз али көп тапшырманы аткарасыз бүгүнчү. Жок, утулбайсыз. Мынакей, Момун ата ушундай алтын энебиздин алтындай болгон мына убактыларында өзүнүн бир юбиляры болуп атат да. Мындай айтканда, мына 58 жаш, бул. Карылык деп эсептелинбейт эч качан. Бул мына жап жаш бойдон, кудай буюрса, 100гө чыгабыз, 150гө чыксын деп ниет тилектерди кылып атабыз. Ушул бүгүнкү аккуудай болгон алтын энебизди качан таптыңыз эле, кантип таптыңыз эле же случайно келип калдыбы? Бир ушу бир махабатка бир сара эсеп салып койбойсузбу артка кайрылып туруп? Мен тапкан жокмун, өзү издеп келген да. Ушул чын мени өзүңүз тапкансызбы? Өзү тапкан. Кол чаап коебуз. Эми азыркы замандын кызы го энебиз анда. Карасам, биз иши аукционго чыгып аткан экен, секин алып койдум да, аукционго утуп чыктым. Пул мененби? Пул менен эле алып коесузбу? Аукциондон утуп алдым. Жакшы. Анан айта бериңиз эми, канча жыл жашадыңыздар, мына жашап атасыздар? Мен бул жолдошум менен жашаганыбызга 40 жылдын жүзү болуп атат. Жубайыңыз менен, а? Жубайым менен 40 жылдын жүзү, 40 жылдын жүзү болуп атат. Биринчиден, жубайыма ден соолук, узун өмүр, чексиз бакыт, ар дайым эле ушу балдарыбыздын, кыздарыбыздын, неберелерибиздин астында ойноп күлүп, ката берип, тойлорду, ак дасторкондорду салып, тойлордун үстүндө жүрө беришине мен тилектешмин. Энемди кызганасыз, кызганбайсызбы азыр деле? Кеңирчилик. Кеңирчилик дейт го буягы. Кандай кеңирчилик болуп калат? Кызганыч жок. Кызганыч жок. Ишенебиз бири бирибизге. Эң туура сөз мынакей. Ушул сөз, ушул жоопту угабыз көпчүлүгүнөн. Мисалы, эң туура сөз: кызганыч бул өтө жаман оору. Андан көрө ынсапты өзүнө берсин дейт. Мисалы, баардык нерсеге ишенген үчүн энебиз дагы мындай бир нерв болбой, мына 58, 60ка чыкса дагы жап-жаш бойдон сакталып келаткандыгынын сыры мына ушунда. Кызгана берсең аялыңы, нерв кыла берсең, бат эле картайып, бат эле жок болуп кетет, туурабы? Энебиз ошол бойдон мына стройная, орусча айтканда, ушундай красивая болуп турганы ушул атабыздан көз каранды экен, чынын айтканда. Атабызга бир кол чабуулар, а, кана, бир кол чаап коебуз атабыз. Бесплатный ташыйт шаарга. Мына, албайт, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей жакшы маалымат. Эскертип дагы мен өз сөзүм менен айтып коеюн. Шаарга окуучулар ташыйт экен. А маршрутка туугандары ташыйт экен жакшылык иштерге. Бирок бир дагы тыйын албайм дейт мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Азамат, мынакей Москвадагыларды дагы берип коюңуз, алыста жүргөндөргө да сөз берели. Мына Москвадагы балдар, кыздарбы? Балдар, кыздар менен сүйлөшө бериңиз, эне. Москвадагы балдар, кыздар менен кобурашат азыр энебиз. Бир аз тынч турабыз, а, мына москвадагылардын үнүн угуп алалы. Баштай бериңиздер. Рахмат. Туулган күнүңүз менен, апа! Ден соолугуңуз чың болсун, өмүрүңүз узун болсун. Ушундай жаштын көңүл жашаң дагы мээрим бар болгула, ата энеңер бактылуу болгула. Биздин төрүбүздүн көрк болуп жүрө бериңиздер. Биз сиздерди жакшы көрөбүз, апа. Туулган күндү жакшы өткөрүп алыңыз. Кийинки баласына. Эркин деген баласы сөз сүйлөп атат мынакей алтын энебиздин. Ар дайым ден соолукта болуп, атамызды биздин бактыбызга болуп жүрө бериңиздер. Биз сиздерди жакшы көрөбүз, апа. Өзүбүз болбосок дагы, ушу жетип жеттик эми, кудай буюрса, кийинки ошондой болот, апа. Кол чаап коебуз мынакей Эркин мырзанын жакшынакай сөздөрүнө күбө болдук. Бар болуңуздар, аман эсен, эсен соо кайра ата энеңиздердин алдына жетип келиңиздер. Ата, бүгүн энебиз бийле десе бийлейсиз, ырда десе ырдайсыз, кыскасы, любой тапшырманы кыласыз да. Кана, бир ырдап коюңчу, бир энебиз бир өз кулагы менен живой голосуңузду угуп койсун, кана. Өмүрбайдан ырдап койду. Билбейм да аны. Деп туруп, кана. Билгениң ырдай, алтын кошуп кой. Тоолор кандай эле? Билген ырды, билген ырды. Шапкея звонок кылганбыз. Шапкея звонок кылганбыз. Керек ол. Келип калам опять. Урматтуу катышуучулар, мынакей көңүл бөлөбүз атабыздын ырына, э. Тараптан коюлуп гүлдөр акты, гүлдөр акты. Ашыгамыз жеткирип жатыракты. Сени сүйгүң элесиң бажырайып, бажырайып, чапкын атка жеткирбей, жеткирбей бара жаттым. Толор, толор, толор. Чапкын. Канатка жеткирбей, жеткирбей бара жаттым. Ай, азамат, азамат, азамат! Мына, урматтуу көрүүчүлөр, атабыздын ыры Таберик. Мына ушул өзү түзгөн, Алтын энебиз менен чогуу түзгөн армия үчүн гимн. Мына ушул учурлар келет. Мисалы, буга чейин атабыз менен энебизге кандай гана подаркаларды берип көрүштү, кандай гана жакшы сөздөрдү айтып көрүштү, бирок биринчи жолу менин энем программасына тартылып атканда учуру, бул эч убакта эстен кетпейт. Бир күн келет, ушул тасманы миллион еврого да сатып ала алышпайт. Ошон үчүн мына ушул программага киргизип коюуну ниет кылышкан балдар, кыздарына Аллахым чексиз ыраазы болсун. Ушул учурдан пайдаланып, мына азыр эми иш чаранын бир андан аркы уландысын ар кандай темада улай бересиздер да, мисалы, туурабы? Келин сүйлөп койсун. Бул каяктан чалып атат? Москвадан. Сүйлөй бериңиздер, мына куттуктоо ээлери сиздерди абдан тыңшап угуп атат. Менен ден соолукта болуп, биз төрүп, көркөп, атабыз өстүрө бериңиздер. Биз сизди жакшы көрөбүз. Рахмат, рахмат. Ай, рахмат, бар болуңуздар, бар болуңуздар. А эми, эне, ушул бүгүн кыздар, балдарыңыз суранды да, эне, бир жакшы ырдабаса, атам апамдын жанында туруп алып дейт да. Мисалы, ырдап берди атабыз. Эми сиз өзүңүздүн туулган күнүңүздө мына ушундай бир унутулгус күндөрү бир куплетпи же төрт куплетпи, бир жакшынакай бир ырдан созолонуп койсоңуз, болбой калат. Анан жакшынакай кылып бата менен программаны жыйынтыктайбыз. Анан калганын кандай өткөрөсүздөр, өзүңүздөр билиңиздер. Кана, эне, сизден бир жакшы ыр, э? Майли, мынау менин жолдошумдун суроосу боюнча казакча ырдап берейин, э. Казакча ырдап берди атат. А, казакча ырдап берет экен энебиз, казакча дагы билет экен мынакей. Урматтуу мыналар, куш келипсиңер ушу менин туулган күнүмө. Силерге дагы ушундай күндөр насип кылсын, ден соолукта болгула, силер дагы бала чаканын күнүн көргүлө. Чоң рахмат бизди сыйлап келгениңерге. Биз чоң немеден силерге таазим этебиз. Ушул ырым силерге гүл десте катары тартуулайм, э. Сулап шашым тараймын, эй, башыма жибек ораймын, эй. Сулап шашым тараймын, эй, башыма жибек ораймын, эй. Сүйгенимдин жолуна эртели кеч мен караймын, эй. Сүйгенимдин жолуна Кошулабыз, кана. эртели кеч мен караймын, эй. Эй, багаралап көрүнгөн табысынан билинген толкун бекен, тауым бекен, ай. Сары бузду айдаган менин сүйгөн жарым бекен, ай. Ай, карап коюң, ата, карап коюң, ай. Сары бузду айдаган менин сүйгөн жарым бекен, ай. Олтурамын, шаттанамын, жанда жүрүп жыргаймын, эй. Олтурамын, шаттанамын, жанда жүрүп жыргаймын, эй. Сүйгенимдин жолуна эртели кеч мен караймын, эй. Сүйгенимдин жолуна эртели кеч мен караймын, эй. Эй, багаралап көрүнгөн табысынан билинген толкун бекен, тауым бекен, ай. Мотор кайык айдаган мени сүйгөн жарым бекен, ай. Мотор кайык айдаган мени сүйгөн жарым бекен, ай. Ай, азамат ата, колун кармап, куттуктап, жүзүн сүйүп коюң. Эми ушунча аракет кылып атат энебиз, эй. Ана беттерин жакшы. Жок, эй, андай эмес, эй. Болобу ушул? Майли, энебизге болгон чексиз сый урмат. Улуу муундун адамдары мына ушундай гана тарбия бизге көрсөткөн, ушул бойдон өтүшөт. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, азыркы жаштар болсо колун өп десе, бетин өбөт, туурабы? Мына ушундай бир жакшынакай, бир башка ашырган дагы бир маданиятты көрсөткөн учурлар болот. Бирок ушул тасма аркылуу ушул кийинки муунга ушул аталардын, апалардын кыймыл аракети, бири бири менен болгон мамилеси сабак болсун деген иретте тартылып аткандыгын көрүп атасыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Эми мына жакшынакай иш чара, жакшынакай сөздөр болду, неберелери жакшынакай болуп подаркалерин тапшырышты. Энебиз ырдады, атабыз ырдады, программа максатына жетти. Эми бир гана нерсе калды, ата. Бир жакшы бир кулач жайып бата кылсаңыз энебизге, бир туугандарыңызга, балдар кыздарыңызга. Анан энебиз бир бата берсин, анан программаны жыйынтыктайбыз. Кана, жакын туруп аласыз сиз мына жерге. Бүгүн жубайымын сылтоосу менен чогулуп атабыз. Ушу эмне деген, ушу тууган урук менен, эл журт менен, бала чака, небере чеберелер менен ар дайым мына ушундай жакшылыктардын үстүндө, тойлордо ак дасторконду жайып, элге жакшы дасторкон жайып жүрө берели. Тынч аман элибиз тынч болсун, дүйнөдө тынччылык болсун. Балдарыңа рахмат айтып кой. Мына ушу иш чараны уюштурган балдарым, кыздарым ден соолукта, бала чакасы менен жакшы жашоодо өмүр сүрсүн. Келиндериң, балдарың тынч болсун. Ошону каалайт элем. Ай, рахмат, оомин, кана, оомин. Келиндерим. Оомин, айтканыңыздар келсин. Кана, эне, өзүңүз бир жакшы бир, кана, энелик бата, өзгөчө бата. Ушул иш чараны уюштурган ушу менин ушу эң немеси, негизгиси ушул менин кыздарым болуп атат, балдарым болуп атат, ушу келиндер болуп атат, күйөө балдар болуп атат. Ушулардын баардыгына мен рахмат айтамын, силерге таазим этемин. Силер бизге бирди берсеңер, силерге Алла Таала миңди берсин. Силер бизди кандай сыйласаңар, силер дагы ушул эл журттан, мына бала чакаңардан ошончолук сый көргүлө. Жердин алганыңар алтын болуп, алтын башыңар аман болсун. Ушул балдардын күнүн күчүн көрүп, силер дагы ушундай даражага жетип, силер дагы үйлөп, кыз чыгарып, тойлордо ден соолукта болуп, дайыма жүрө бергиле, балдарым. Силер үчүн мен таазим кыламын, силерге чоң рахмат. Ошо менен, туугандар, куш Сүйүнүчтүн келипсиңер. көз жашы, кубанычтын көз жашы. Мына туугандарым бизди деп келип атат. Силерге дагы ден соолук, силерге дагы ушу ден соолук каалайм, узак өмүр каалаймын. Дайыма ден соолукта, ушу биздин жакшылыктарыбызда гана, төрлөрүбүздө гана, сыйыбыздардын урматыбызда болуп жүрө бергиле. Оомин, айтканыңыз. Урматтуу көрүүчүлөр, Эми ушул иш чараны уюштуруп келген экенсиңер, силерге дагы чоң рахмат. Силерге дагы кааларыбыз ден соолук, узак өмүр. Дайыма баягы өмүр бирден өзүп кетсе, элим кетен эскерет дейт. Ушинтип эмгеген элге эскерилип, дайыма ушинтип жакшылыктардын үстүндө жүзүңөрдөн күлкү кетпей жүрө бергиле. Силерге дагы ушу жерден алган алтын болуп, алтын башыңар аман болсун, дайыма жакшылыктардын үстүндө жүрө бергиле. Оомин, айтканыңыздар келсин. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей жарым сааттан ашык, бир саатка жакын мына ушул алтын энебиздин болгон күч аракетибизди жумшап, көңүлүн алдык. Көңүлүңүз көтөрүлдүбү, эне, бир аз да болсо? Мына ушул сюрприз аркылуу, мына ушул программа аркылуу, мына ушундай аюучалар аркылуу, мынакей аюучаларга да рахмат дегибиз келет учурдан пайдаланып. Абдан чоң, мынакей караңыздарчы, бийлеп, биз эртең менен башында аябай бийлешти энебиз, вальска түштү, каалагандар менен түштү да, мен ошону тартып алдым. Эми, урматтуу көрүүчүлөр, мына сиздердин дагы момун атабыз сыяктуу, алтын энебиз сыяктуу бейиштин образында болгон атаңыздар, апаңыздар болсо, кудуктаганга шашыңыздар, ар түрлөп сүйүнткөнгө шашыңыздар. Себеп дегенде, мына ушулардын баталары аркылуу сиздердин жашооңуздар керемет болот, мындан дагы беш бетер шаңдуу болот дегендей. Ал үчүн төмөнкү телефондорго кат жазыңыздар. Ат жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Жети дубанга барып, сиздин ата энеңизди сүйүнткөнгө даярмын. Жакшы туруңуздар, эне, жакшы туруңуздар, аман болуңуздар. Чайды ичебиз, ооба. Чай.